Жайдын аптаптуу кечтеринде баарыңыздарга жакшы күндөрдүн эсебинен салам айталы. Кутмандуу кечиңиздер менен ЛТРдин көрсөтүүлөрүн ЛТР подкасты улантат. Бүгүнкү эс алуу күнүңүздөр дагы жакшы маанайда улансын. Ал эми бүгүнкү ЛТР подкасттын ардактуу коногу бүгүнкү күндө социалдык тармактарда абдан активдүүлүгүн көрсөтүп жаткан адвокат, юрист Шердор Абдыгапаров бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы, Шердор мырза? Кош келипсиз. Саламатсызбы Жанайым. Рахмат чакырганыңыздарга келип Мына калдык. ушул подкасттан көрүшкөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Анткени бүгүнкү күндө кыргыздын бычакка сап мырзаларынын катарынын сап башындасыз чындыгында. Бардыгыбызга белгилүү болгондой эле Айзеректин каргашалуу окуясы бардыгыбызга белгилүү. Анан мына ушул Айзеректин өлүмүнөн кийин сизди көпчүлүк кыргыз эли тааныды. Мына ушул иште абдан активдүүлүгүңүздү көрсөттүңүз дегендей. Анан ушул ишке кантип аралашып калдыңыз? Саламатсыздарбы? Негизи бул ишти биз интернет баракчадан көрүп жүрдүк, көрүп аттык. Анан ушундай каргашалуу окуя болуптур деп. Анан буквально, по-моему, бир күндөн кийин эле мага ошол каза болуп калган Айзерек айымдын алыс туугандары, анан бир кошуналары жазып атышты. Анан Инстаграмдан ушул ишти карап берип койбойсузбу деп айтты. Анан биз эми кадимкидей эле биз жана убийство иш алабыз, наркотик боюнча иш алабыз, эми биз адвокатпыз да, любой иш алып иштейбиз дегендей. Анан ал ишти алайын эми ошо жардам берип иштейбиз го деп мен ал кезде сразу эле айттым, гонорарым монча акча болот. Монча акча бересиңер, анан договор түзүп уже биз как адвокатский гонорар иштеп баштайбыз дедик. Анан ошентсе байке бул акчаны биз не айселим деп анан айтты. Бул иш анткени резонанстуу болуп атат. Тем более алардыкын жана ситуацияларына түшүндүрүп берди. 5 баласы бар. Мына күйөөсү жанагынтип камалып кетип атат. Өздөрү ушундай мындайча айтканда азыр каражаттары жактан жок болуп атат. Ошону жардам бериңизчи, хотя бы медиа жактарын алып чыгып деди. Анан ошо биз азыр хорошо көрөлү деп көрдүк. Ал ишти карасак, анан дагы айтышты, мына ушундай ошонун артынан эле жанагындай блогерлер жанагындай жаман сөздөрүн дагы айтып атат, өлгөндүн үстүнө көңмүң кылып атат деп айтты. Анан биз ошол хорошо анда иштейли деп как раз ошо ишти изучать этип, не болгон, кандай болгон деп, мыйзам жагында кандай нарушение болгон жана сөздөр боюнча деп эметип атсак, ушу блогерлер акырындан чыгара башташыптыр. Анан биз дагы ошол кезде материал топтоп, сөйлөгөн сөздөрүн карап, бизде эми юрист, адвокат деген мисалы эртең эки башыбыз жок да, жөн эле айтып чыгарып койсок, биздин деле эртең жоопкерчилигибиз бар дегендей, биз ошо статьяларды карап, кайсы беренеге ылайыктуу деп, ошолорду карасак, в принципе, призывдарын жана сөздөр боюнча примерно 3-4 статьяга подпадает. Анан биз ошол кезде ошо общественный резонанс көтөрүп, блогерлер менен жана активный медиа тармагында жүргөн адамдар болуп чогуу көтөрүп, ушундай бир общественный резонанс көтөрүп, ишти жакшы жагына чечтик десек болот. Айбек Уланов камакта, байкеси да камакта экенин билебиз. Анан ошол эле учурда дагы бир ТикТокто дагы активдүүлүгүн көрсөткөн Бауыржан, мындан сырткары депутат дагы ошондой сыяктуу сөздөрүн айткандыгын билебиз. Анан ошолордун иши кантип атат? Бизге кызык болуп атат. Бауыржан камал элек биздин оюбузча, Ооба, туура. Бул ошо биз дагы бул блогерди негизи көптө эле көрбөптүрбүз. Анан кийин ушул иш боюнча биз жанагы Айбек Уланов жана байкеси боюнча иштеп алар камалбадыбы? Андан бизге дагы ага жери ушундай ссылка жөнөтүп, сөздөрүн жөнөтүп атты. Бирок, если так посмотреть, мына юридикалык точка зрениясынан карасак, негизи Айбек Улановдукуна караганда бул Бауыржандыкы мындайча айтканда состав, мен как юрист катары бар деп эсептеймин, даже көбүрөөк депчи. Анткени бул жерде минтип атат. Эми, конечно, биз деле дин менен жашайбыз, шарият менен жашайбыз. Бирок аны шариятта минтип айтпайт да. Бирөө менен зына кылып салса, өлтүрүп салсын деген андай жок. Даже шариятта айтат, бирөө мен сизге, анткени бул азыр мындай эме да, свободное общение деп айтып атпайсызбы, подкаст. Ушуну дагы айта кетейин, шариятта наоборот минтип айткан. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам убагында бирөө ушундай даже убакыт болгон да, ушинтип бир сахаба зына кылып кой деген да. Может көрбөй калдың деп, наоборот ошону жашырган. Наоборот, шариятта дагы айтат да, бирөөнүн күнөөсүн жашырсаң, бул сен дагы Алла Таалам күнөөңдү бул дүйнөдө дагы, ти дүйнөдө дагы жашырат. Бул жөн эле шариятты мындайча айтканда, даже шариятты бурмалап, бул жерде зына кылып салса, өлтүрүп салса болот деп тур, мындайча айтканда, бул деген даже разжигание жана религиозный ушу вражда менен наоборот ушунусу бар. Экинчиден, жанагы Айзерек айымга минтип айтып атпайбы? Ал зына кылды да, кылбасак антип өлтүрмөгүлө дегенде, бул наоборот бунуку мындайча айтканда, мен как юрист катары аны Айбек Улановду караганда айтканы
чоңураак. Анан бул боюнча дагы азыр биз уже угуп атабыз. Бул боюнча азыр экспертизалар жүрүп атат. Мына ГУВДда уже доследственные проверки деп, досудебное производство деп ГУВД азыр иштеп атат бул боюнча. Анан эми экспертизанын жыйынтыгы менен Кудайым буйрса, эгер состав бар сөздөрүндө деген болсо, бул жерде анда эртең иш козголуп калса, розыска объявлять этилсе, аны кармап келиш бул оңой эле. Бул ишти бүтүрсөк, анан дагы биз дагы Айтурган деген айымдын дагы ушундай күйөөсү дагы ошо жаман сөз айтыптыр, жаңы эле сиз айтып аткандай. Бул боюнча дагы Кудайым буйрса, буяктагы бул жакты иштеп бүтсөк, биз дагы ал жакты дагы биротолуштоп, кандай десем, объективность болуп, мындай бир эле адамды жазалап болуп калбас үчүн, чтоб для объективности ошо баарына мындайча айтканда жаза берилсе жакшы болот деген ойдомун да. Мына ушундай сөздөрдү баягы акылынын жеткени ушулбу же болбосо хайп болоюн деп айтабы деги эле көз карашыңыз кандай? Негизи бул боюнча жанагы эгер Айбек Уланов менен айта кетсек, эми мен мындай карасак ооба мурун ар кайсы кыздарды видеого тартып, сүрөткө тартып, шылдыңдап, ошондой эле жанагы любой жанагы эме болот эмеспи, например, посттор чыгат жана жаңылыктар боюнча ошол жака шылдыңдап, комментарийлерди жазып, анан ушундай алып жүргөн бул мен ойлодум, хайп үчүн да кылдым, для популизм, хайп үчүн деп ойлойм. Экинчиден, эми мындайча айтканда, мен ошондой жазам мурда, мисалы мен ойлоном да, минсем эмне болот, кандай болот деп. Экинчиден, буну мындай сөздү нормальный адам жазбайт деп ойлойм. Эми, конечно, бул менин оюм. Мындай сөздү жакшы, мына психически нормальный адам мен жазбайт деп ойлойм. Бул жакшы сабак болду келечекке. Анткени азыр баягы мына ушул социалдык тармактар бардыгы ачык да, анан ким эмне деп сүйлөсө эртеңки сөзүнө жооп бериш керек да. Ошол нерсеге менимче эң чоң сабак болду бул окуялар. Туп-туура айтасыз. Анткени бизде ушундай баарыбыз эле билгендей канча деген ушундай зордук зомбулук болуп атты, канча деген аялды даже өлтүрүп кетип атышты. Ала качып өлтүрүп кеткенде, значит, кыз минтип койду да, тинтип койду да деп, мына канча деген ала качылып кыздарыбыз өлүп кетти. Кулак мурду кесилип кетти, даже ушундай кайгылуу иштер болуп кетти. Ошол кезде деле жазып эле жүрүшпөдү беле. Эми бул мындайча айтканда биздин Кыргызстанда деп айтсак болот, именно ушундай сөз үчүн мына биз Кудайым буйрса, мына бул жерден мен деп айтканга алысмын. Мына элдин жардамы менен, мына сиздердин СМИ, ушу медиа тармагы менен жардам менен баарыбыз биригип, ушуну мындайча айтканда көтөрүп чыгып, мындайча айтканда биринчи жолу болуп практикада болуп атат. Практикада болду. Бул дагы эми бул мына азыр биз карасак, анткени ошо пост чыгарганда астында жазылып атат да, бирөө сөгүп жазып коюп да, астында уже толтура комментарийде эртең сен дагы камалып кетпе депчи. Вот бул дагы мен бул дагы ойлойм, мен дагы кийинки адамдарга бул дагы сабак болот. Эгер мына сабак болбосо, эгер Кудай сактасын болбой эле койсун, бирок эми всякое бывает, вдруг болуп кеткен ушундай жаман сөздөр болсо, биз дагы уже практикада болуп калды. Эгер ошондой дагы ушундай адамдар чыкса, аларды дагы биз мыйзам чегинде ушинтип арыз менен, иш менен жазалаганга Кудайым буйрса биз толук күчүбүз жетет деп айтабыз буйрса. Абдан сонун. Айтсаңыз, Шердор мырза, өзүңүз айтып өткөндөй көптөгөн окуялар болду. Кулак мурду кесилип кеткен. Дагы деле бирок аялдарга болгон зомбулук эмнегедир мындай токтобой жатат десек дагы жаңылышпайбыз да. Анан кандай ойлойсуз? Балким жаза жумшак болуп атабы же мындан дагы жазаны катаалдаштырыш керекпи? Деги эле мындай ситуация болбош үчүн эмне кылыш керек деп ойлойсуз? Бул боюнча негизи ошо айтып атпайсызбы, кээ бир жактарда аялдар күнөөлүү деп дагы айтам. Неге? Жана сабаган боюнча эмес. Анткени жанагы билесиз, кээ бир бизде дагы азыр ичкен адамдар көп, күйөөсүн ушундай сабайт. Даже не только күйөөсүн ичкен үчүн сабайт. Өткөндө да бизде практика болду. Бир таанышына аялы лайк кылып коюптур, лайк басып коюптур Инстаграмда. Ошол үчүн сабап салыптыр. Анан кээ бирөөсү ичип сабайт, из-за ревности сабайт дегендей. Анан ровдго кадимгидей арыз жазат, көзү көгөл болуп жүрөт байкуш эженин. Арыз жазат, милициялар алып келип туруп, участковыйлар административный камайт, эртеси күнү сотко алып барат, 7 сутка деп сурайын деп, камайын деп келсе, билесиз, баягы кыргызчылык бизде тууганчылык, таанышчылык
кудалары келет, апасына келип ушундай давление кылып туруп, эртең тосмарс жасат. А тосмарс жасагандан кийин бул деген эми даже анткени бул деген даже административное правонарушение, жана бул деген даже семейное насилие болсо дагы, мына жазык кодексинин, уголовный кодексинин 177 беренеде бул менее тяжкое преступление. Преступление небольшой тяжести дейт. Бул жерде анткени тосмарс жазылса, тергөөчү сот болобу? Буну обязательно кыскартыш керек. Эгер кыскартпай койсо, эртең сот өз башы менен жоопкерчилик алат, и тергөөчү. Ошондуктан өздөрү үчүн тосмар жасат, анан тергөөчү айла жок, ишти кыскартканга мажбур болот, мындайча айтканда мажбур болот. Анан эртеси күн чыгат, анан ти кайра эртеси күн ичип келет, сен менин үстүмөн арыз жаздың деп туруп кайра сабайт. Анан кайра ушинтип туруп мейли каматат, экинчисин кичине 3-4 күн отурат, анан кайра ти ыйлап бирдеме дейт, мен ушинтпесең балдар мындай тиндей деп туруп, анан кайра тосмар жасат, анын аягы жанагындай кээ бирөөсү өлүмгө алып барат, кээ бирөөсү ушундай инвалид болуп калат да, аны көрүп жүрөбүз. Мына жанагы каза болуп калган айым Айзерек деле, мына биз анонимный звоноктор келди деп атпайсызбы? Буга чейин буга жери да систематически кол көтөрүп сабап жүргөн экен да. Вот аягы ушундайга алып келип атат. А так бул боюнча жана кулак мурду кезилген окуядан кийин бул иш катуу контролдо. Азыр любой семейный насилие менен барбасын, кадимгидей мындайча айтканда пачкалап камалып атат. Демек, мындай жаза жетиштүү эле болуп атат. Жетиштүү эле болуп атат. Канча жылдан бери мына ошол юрист, адвокат болуп кызмат кылып Адвокат болгонубузга где-то ушу адвокатура тармагында иштегенибизге где-то 5 жылдай болуп калды. 5 жыл, кантип эмне болуп келип калдыңыз? Негизи өткөндө да айтып аттык эле. Негизи биздин үйдө чоң атам милиция, папам милиция, бир тууган иним милиция да. Анан эми алар камай берсе мен деле эми кой софт жагына калалы деп, биз деле эми кой эми адамдарды чыгаралы деп. Эми бул тамаша иретинде айтып атабыз. Биз деле эми негизи мындай да, милиция деп мен анткени папамды кандай иштечи көрчүмүн, иним кандай иштейт көрүп жүрөм. Мисалы биз выходной күндөрү, эс алуу күндөрү кадимгидей жыргап эс алып атсак, мына суббота, воскресенье эс алабыз, айыттарды эс алабыз, новогодний каникулы деп анда эс алабыз. Алардыкы усиленно деп күнү-түнү байкуштар уктап атышат, түнү-түн бирөөнү кармадык, минттик бир преступление болуптур деп аякка кетишет. Мындайча айтканда эс алууну көрүшпөйт. Мындайча айтканда выходной күндөрү дейсизби, эртең менен таң атпай күндө уйкуда эле көрүшпөйт. Аларды көргөндө эми адвокатураныкы биз деген мындайча мамлекет кызматкер эмеспиз. Адвокатураны таңдаганыбыздын себеби мындайча свободный график. Эртең соттун процессиң болбосо түшкө жер уктасаң болот. Эгер адамың камакта эмес болсо адам менен сүйлөшүп, бошоп аттым эле деп өзүң жумуштарың менен сотко отложка жазып кетип калсаң болот. Отпуск алып мен мояка кетем, тияка кетем деп туруп сотторго өтүнүч жазып туруп кетип калсаң болот, процессиңе барбагандай. Мындайча айтканда өзүң шефсиң дегендей, ишмердүүлүгүң боюнча эч кимге отчет бербейсиң. Мындайча айтканда каалагандай иштейсиң, мыйзам чегинде дегендей. Ким стимул берди эле мына ушул тарапка? Же баягы атаңызды, иниңизди көрүп эле мен да ушул тарапка баары бир деле эми бир сфера деп койсок болот да? Негизи мындай кичикесте дагы анан ушундай адвокатуранда киносун көрүп жүрчүмүн. Анан кызыгып жүрчүмүн. Демек, кичинекей кездеги кыял. Кызыгып жүрчүмүн. Анан бул адвокатура, анан кинолорду көрүп, бул жакшы турбай, мындай иштейт экенсиң, мындайча айтканда свободно, мындайча айтканда прокурор менен, соттор менен кармашат экенсиң, тергөөчүлөр менен кармашат экенсиң, мындайча айтканда сен гос сотрудник эмессиң да. Анткени сенин ишмердүүлүгүңдү прокуратура, ГКМБ же сот органдары келип текшерип кандай иштеп атасың деп эч ким текшербейт да. Мындайча айтканда сен бул жерге самоуправляемый организация деп, бул адвокатура мыйзам чегинде мындайча айтканда баары менен алышасың деген сөз да. Эгер мыйзам бузуулар болсо, ошолордун үстүнөн арыз жасасың, мыйзам чегинде жанагындай мыйзам бузуулар болсо, ушинтип чыгарып каматасың дегендей. Бул мындайча айтканда менин мындайча айтканда акыркы 10 жыл мындайча айтканда мечтам болгон деп айтсам болот. Адвокатурага лицензияга тапшырарда ачыгын айтканда мен жанагы уголовный процессуальный кодекс мындай китептер, канча китеп, к примеру да, азыр эми уголовно процессуальный кодекс, уголовный кодекс, конституция, гражданско процессуальный кодекс, семейный кодекс, бул кодекстер толтура да. Мен ушунун баарын ачык айтканда жаттап чыккам. Жарым жыл жок, 8-9 ай башымды көтөрбөй,
жаттап чыккам, китеп окуп чыктым. Анан практикада адвокатурага да кириш үчүн кой сразу эле адвокат болуп эртең адамдардын тагдыры чечилет да. Камактагы адамдар келет, сага надежда кылып сен аны чыгарырсың же может действительно состав болсо жеңилдетип пробация менен үй камагы менен чыгарып бересиң дегендей ушунун баарын мен жаттап ушу 1 жылдагы ошо менин агайым учителим да өмүр бою тергөөдө иштеген 65 жаштагы байке да мен 1 жыл ыбекеев Күмүшбек деп кыйын адвокат бар. Ошондо 1 жыл мен жанагы жардамчы болуп иштедим, помощник адвокат болуп. Аякта практикаларды алдым, еще зарплата албай, бүт мындайча айтканда бекер ушунун баарына канча жылда мындайча айтканда ушу адвокатура бүт немеге где-то 3-4 жыл, еще 5 жыл окуумду окудум, 3-4 жыл мындайча айтканда өмүрүмдү арнадым десем болот. Анан кээ бирөө дагы жана биздин интернетте да сөзүбүздү буруп эметип атышпайбы? Адвокатский гонорар. Бул анткени биз адвокат деген бул мамлекеттен акча албайбыз. Бизге мамлекет адвокат төлөп бербейт. Мен мисалы ГГУПтун адвокаты эмесмин да, госадвокат эмесмин. Госадвокаттарга мамлекет төлөп берет, алар бекер. Мен частный адвокатмын. Мен гонорарымды хоть $5000 дейинби, $10,000 дейинби, бул менин анткени гонорарым. Анткени мен сизге бир пример кылып айта кетем. Буга мен мындайча айтканда 2014-жылы окуу жайын бүттүм да. Ошондон бери мындайча айтканда ушул структурага, даже 2009-тан бери университетке тапшыргандан бери мен өмүрүмдү ушуга арнадым да, мындайча айтканда. Күнү түнү сабак окуп, жанагыларды жаттап окуп, анан жанагы пример бар эмеспи? Бир корабль бузулуп калыптыр. Аны эч ким оңдой албай коет. Анан бир кыйын специалист бар экен, ошону чакырып келип туруп, 5 минутада оңдоп туруп, анын акчасы монча десе таң калыптыр да. Сен ушунча кенеде эле немеге ушу убакыт коротуп туруп, сен ушунча акча аласыңбы десе, анан мен айтыптыр да, жана мен айтканда мен ушуга канча деген мээнет менен, канча деген окуу менен, анан мисалы биз канча окудук, канча деген нерв, канча мисалы биз бул жерде азыр китепти улам жаңы ачылат, жана закондорду окуйбуз, жанагы психологический курстарга барып турабыз, психология боюнча, наркотик боюнча дагы семинарлар болот, ушуларга барып, мындайча айтканда багаж толтуруп турабыз дегендей. Анан ошон үчүн мына чачтар кичине агара баштады дегендей, бул деле эми эмгек да. Ошондуктан биз $5000 өткөн интернетке чыгарып атышпы, хоть $5000 айтабызбы, $10,000 айтабызбы, бул биздин өзүбүздүн эмгек акыбыз деп айта кетебиз да. Шердор мырза, кайсыл ишти, мына ушул кайсыл мыйзам бузууларга адвокат боло албайт? Негизи мен кайсыл ишти карабайм. Эгер действительно жана развратные действия в отношении малолетнего ребенка деп коет, жана ыплас иштерин, жана педофилдерге деп айтып коебуз. Андай иштерге мен жабырлануучу жакты алам. Жабырлануучу жана ыйлап сыктап аткан жабырлануучу жакты, обвиняемый жакты жизнь албайм. Бирок аларды негизи адвокат аларга да болуш керек да, мыйзам чегинде дегенде. Бирок менин принципим аларды албайм. Ачыгын айткандай. Эгер действительно аны биринчиси, анан экинчиси жана действительно изнасилование. Эгер подстава болсо мен ишти карайм. Кээ бир кыздар подстава менен иштешет да, бар андайлар. Кээ бирөө үйүндөгүлөрдөн коркуп туруп эле арыз жазып койгондор болот. Алар боюнча мен ишти материалдарын карап туруп, эгер действительно подстава болсо, анда эркектерди ал жактан да защита кылам. Эгер действительно карап телесный повреждение бар, жанагылар бар болсо, анда мен андайларды албайм деген сөз да. Жумушта эмне сизди сүйүндүрөт? Анан ар кандай коркутуулар дагы болуп калат болуш керек менимче. Анан ушул жумуштун сизди сүйүндүргөн жагы, анан сизди өкүндүргөн жагы. Негизи жумушту адвокаттарга мындай да, адамын камалып атат. Кээ бир иштер менен камакта адам 1 жылга жер жатат, сот бүткүчөктүчү. Анан акырындачы камактагы адам чыгарып атканда туугандар, приговор дегенде туугандар, ата-энелери келет да. Анан ушундай чыгып атканда ыйлашып, сүйүнүшүп, даже келип сени кучакташат, камерадан чыгып алыпчы, мындай решеткадан чыгып алып. Мына ошондо мындайча айтканда бул кадимгидей мындай сөз менен жетишсиз, кадимгидей сүйүнүп, жүрөгүн эметип, мына кадимгидей ошол күнкү мындайча айтканда энергия, бир жумалык кадимгидей ушундай энергия сонун болот. Анан жана коркунуч боюнча биз ушу СМИ менен ачыгын айтканда кээ бир адамдарды каматып жүрөбүз, ушинтип жүрөбүз, кээ бир адамдарды соттон ушинтип, эми биз адвокатуранын жумушу интернетке чыгарасын, камалды мынтти деп угроза толтура эле болуп жүрөт. Анан биз дагы өзүбүз дин түшүнгөн адам катары мындай да, Алла Таалам өзү айтат, эгер мен кааласам, сени чымын менен азап берип коем дейт. Эгер мен каалабасам, бүт мир сага против келсе дагы эч ким сага каршы чыга албайт дегендей, мен ошо менен
жашайм, үйдөн дуба окуп чыгам, ата энемдин дубасы менен алып чыгам, дуба кылып жүрөм, анан угроза кылат, анан мен айтам сразу эле. Даже кээбиз ушинтип монтем тинтем деп толтура эле угроза болот. Эми ал телефон боюнча деле айтпайбыз да. Не буду врать, 3-4 күндө бир ушундай чалуулар болот, же смстер, телеграм мындай немелер жолуккандар болобу? Айтам, мен өзүм эме кылам, мен 5 жылдан бери бокс менен заниматься этем. Ушундай эле өчүң алгың келип атса, кел анда бокска кел, хотя бы перчатка менен спарринг кылалы. Ал жерде сабайсың, ошондо келишпейт. Анан мен көрүшүнө минтип кетем, тинтип кетем дегендерге мен даже телефондон айтам. Өзүм жылмайсып бакада жашайм. Адресимди айтып коем. Кел ушул жака деп айтам. Ал жөн эле кээ бирөө корккандар жөн эле эмелер деп эле ойлойм, калп эле мындай диванный жана критиктер бар го ошолор. Пусть келсин. Кайсыл иштер менен көп кайрылышат? Акыркы менин көбүнчө иштерим азыр наркотик көп болуп баратат. Уже мен наркотик менен көп чыгарган сайын дагы уже жана наркотик менен көп иштеп атам. Анан сотрудниктерди көп защита кылып атам. Милиция кызматкерлерин, ГАИ кызматкерлерин, тергөөчүлөрдү, оперлерди, алар жанагы кармалып калып атышпайбы, аларды дагы ушу эки иш менен көп иштеп атам да. Сотрудниктерди защита кылып жүрөм. Анан ушу наркотик менен көп азыр почти 80-90% ушу эки иш болуп кетти да. Айтсаңыз, камак адамды баягы тарбиялайт деп атпайсызбы? Ушул тууралуу да айта кетсек. В современном мире эң бул катуу наказание бул камак деп айтат элек. Анткени дагы эле кайталап айта кетебиз. Мына азыр баарыбызда мына саат бар, телефон бар, интернет менен телевизор бар. Мындайча айтканда телефонсуз 1-2 саат болбойсуң, кандай психологически эмне болуп кетесиң көрбөй кетсең. Сиз соцсеттер дегенде анан мисалы СИЗОго камаса, аякта телефон жок. Телевизор бар, мындай эле телевизор, интернети жок. Мындай жанагындай 3-4 канал дегендей. Ал жерде жанагындай бир кичинекей изолятор, бир комната деп коелу, мындай 4 чарчы метр же 5 чарчы метр деп коелу. Ал жерде туалетасы ичинде. Баары бир. Тамак ичкен жери ичинде, даже эме деп душу, мындайча айтканда туалетасы дагы мындай бияк эле мояка жери эле жабылып турат. Мындай сыртын тартып коет, ошол жерде туалет ачышат, тамак ичишет. Ал жерде 8 адам, 10 адам, 16 адамга жери. Ошондуктан адамды түзөтүү деген сөз да. Ошону көрүп, ачыгын айтканда 1 ай, 2 айда уже адам кадимгидей кылмыштын экенин, кылмыш кылбаганга кийин аракет кылып калат дегенде бул түрмө. Ошондуктан бул адамды 21-кылымдагы тарбиялоо деп айтсам болот. Шердор мырза, менин кийинки суроом мындай болсун. Жарандар эң көп кетирген кайсы ката? Анан бүгүнкү күндө мына ушул мыйзамды, өзүнүн укугун билбеген жарандарыбыз көп эле болуш керек, э? Анан ушундай болбош үчүн эмне кылышыбыз керек? Өзүнүн укугун баягы тепселетпеш үчүн дегендей, же болбосо мурункуга караганда өзүнүн укугун билгендер көппү деги эле оюңуз кандай ушуга? Негизи бул боюнча азыр биздин Кыргызстаныбыздын жарандары көбүнчөсү өз укуктарын билишпейт да. Өз укуктарын билишпейт. Анан мисалы даже элементарно көбү катары тергөө чакырганда адвокатысы жок барат, же бирөөдөн консультация албай барат, анан аягы жанагындай плачевное состояние деп коет, ошондой болуп кетет дегенде. Даже элементарно мейли аяка деле чакырбаса, мына көбүнчө эле баары Кыргызстандын жараны машина көп. Машина айдап жүрүшөт. Элементарно ГАИ токтоткондо өздөрүн кандай алып жүрүштү билбейт. Например, ГАИ өзү келип честь берип, өзүн тааныштырып, кээ бирөө машинасынан чуркап ара калат дегендей. ГАИ өзүн келип тааныштырып, мисалы кайсы ГАИ токтотту, ошол өзү ГАИ келип сиздин нарушениеңиз мындай деп, ишал нарушение болуп атса дагы надо доказать, көрсөтүш керек. Мындайча айтканда, ошо элементарно, ошо даже правила дорожного движенияны билишпейт. ГАИлердин этиканы, ГАИлер кандай этика менен келиш керек, эмне кылыш керек. Мисалы видеофиксация постоянно тартып жүрүш керек, ал боюнча билишпейт. Ошондуктан эң биринчи мен бул жерде ПДДни окуш керек. ПДДни окуш керек. ПДДни окуганда биринчи ошо ГАИ жактан өзүнүн кичине сабатын баштап алса, анан адамга өзү эле тартат. Анан жанагы тергөө жак, милиция жактарга уже анан уголовный кодекс, уголовно-процессуальный кодекс, гражданский кодекс, гражданско-процессуальный кодекс, конституция ушуларды окуп койсо эле жетиштүү. Алимент боюнча дагы көп сизге кайрылганын көрүп калабыз. Мына ушул алимент боюнча дагы айта кетсеңиз. Негизи алимент боюнча мына биздин кээ бирөө билбейт, алиментти кээ бирөө күйөөсү ЗАГСы бар, 40 элек, бирок алиментке бере берсе боло берет. ЗАГС 40 элек деле биринчиден. Кээ бирөө күйөөсү кетип калат, тияк мынтип жашабай жүрүшөт, ошол кезде деле алиментке берип койсо берет. До расторжения брака деп айтылат. ЗАГС 40 жылга чакты. Кээ бирөө адвокат издешет, акчага жалдашат, акчасы кетет. Ошентип кыйналбай эле мынтип эме бар бизде заявление
судебный приказ о взыскании алиментов деп. Ошо интернетте, Google'да бар. Мына мен сөзүм менен эле жазса, образецтесе чыгат. Госпочтаны төлөбөй туруп эле ошону көчүрүп эле фамилия кайсы жылы ЗАГС болгон, канча баласы бар, көчүрүп эле ошентип кыскача эле жазып туруп эле, анан алиментти взыскать этип эле астында бүт бара эме турат да, жазылган. Ошонун кайсы документтери чогулуш керек, ошолорду копия кылып туруп эле сотко таштап коет. Бир копиясын тиинин адреси менен почта менен жөнөтүп коет. Болду. Окуусу жок. Адвокаттарга анан кээ бирөө $400-500 берип ушинтип кыйналбай эле жанагынтип эле тапшырып койсо, бул оп оңой эле, көп болсо бир күндүк эле жумуш кетип кетет. Зато жанагынча акчасы өзүндө калат деген сөз да. Шердор мырза, бизге келип мына ушундай жакшы маалыматтарды бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Биздин көрүүчүлөргө эмне айтат элеңиз? Кылмыш кылбагыла дедилек биринчи очередь. Мына кылмыш кылгандын жанагындай азыр мына көрүп аткандай сүйлөгөндө дагы, жазганда дагы жанагындай ойлонуп жазыш керек, кылмыш кылбагыла деш керек. Анан кылмыш кылгандын адамдардын, биз көбүнчө ушундай юристтер ушинтип айтабыз да, кылмыш кылган адамдардын аягы мына темир тор көтүп турат деп айтат элек да. Ошондуктан эң башкысы укуңарды белгиле, жаңы элеки мен айткан китептерди окусаңар, силер дагы уже мындайча айтканда 5-7 минут адвокат, юрист болуп чыгасыңар деп, любой жакка барганда милициялар мененби, гаилер мененби сотко барасыңар, прокуратурага барасыңар, мындайча айтканда укуңарды билип төбөлөтпөйсүңөр деп айтат элек. Абдан жакшы. Сизге ыраазычылык билдиребиз, ден соолук каалайбыз. Кыргыз элинин каршында аман болуңуз. Кыргыз элине мына ушул сизге окшогон мырзалар абдан керек бүгүнкү күндө. Аман болуңуз. Рахмат, чакырганыңыздарга сиздерге да чоң рахмат. Бизге билесиздер, любой время чалсаңар, биз дайым кызматтабыз дейт элек. Чоң рахмат. Кызматта Жанна Усубалиева, ЛТР подкаст, ал эми ЛТР подкасттын өнөктөшү Wood Master. Эгерде сизге керектүү үй эмеректерин сиз каалап жүрсөңүз, анда сизге менимче жардамга келет. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.